Саламатсыздарбы? Биздин ММО ассоциациянын YouTube каналынын катталуучулары мынакей 2024 жылды баштап алдык. Кыш айы, бирок дыйкандар үчүн албетте азыр үйдө жатуу мезгили болсо дагы жазга даярданып, жакшы маалыматтарды алып, жазында мисалы чүмдүүлүктү кантип арттырыш керек, кантип туура отургузуш керек, кантип ооруларга каршы дары-дармекти колдонуш керек деги эле азыркы технологиянын жардамы менен кантип клубникадан кичинекей жерге сейип көбүрөөк киреше тапса болот. Ошол нерсени билип коюу абдан маанилүү болот. Ошол себептен кыш айы 2024-тün башталышы менен сиздерге өтө сонун жаңылыгыбыз бар. Биздин ассоциациянын мүчөсү Клуб Малина компаниясы 8-январдан баштап Кыргызстандын баардык аймактарында окутууларды өткөрүп жаткан учуру клубника жана малина боюнча. Эгерде сиз туура билим алып, туура бир технологиянын жардамы менен азыркы заманбап фрига көчөттөрүн отургузуп кененирээк киришиге чыгам десеңиз, анда бул курстарга сөзсүз түрдө катталыңыз. 8-январдан 12-январга чейин Бишкек шаарында, ал эми андан кийин Кыргызстандын 7 дубанында Баткенден баштап ошол Караколго чейин окутуулар улантылат. Бул мүмкүнчүлүктү колдонуңуздар. Эгерде сиздер ассоциациянын мүчөсү болсоңуздар, бул курстун баасы 50% арзан болот. Демек 500 сомго эле үйрөнсөңүз болот. Бир нерсени айта кетейин достор, мындан 1-2 жыл мурун ушул эле курстар 10 миңден 15 миңге чейин болчу. Азыркы учурда сиз ассоциациянын мүчөсү болсоңуз 50% жеңилдик менен болгону 500 сомго окуй аласыз. Демек 500 сомду бересиз ассоциациянын мүчөсү болсоңуз. Эгерде анан албетте бир жума бою сиз өзүңүзгө керектүү болгон суроолоруңузга жооп алып, ошондой эле туура билимди ала аласыз. Андыктан чамдаңыздар. Ошондой эле достор, дал ушул Клуб Малина компаниясы акысыз семинарларды өткөрүп жаткан учуру, демек бул жакка да барып сиз Бектемир Мамыралиев сыяктуу алдыңкы ишкерлер менен жолугуп, дал ушул сферадагы кызыктуу маалыматтарды уксаңыздар болот. Андыктан чамдаңыздар, орундар чектелүү. Эгерде кызык болсо, мынакей ушул экранда көрсөтүлгөн номерлерге жазыңыздар, чалыңыздар. Биз сиздерге кызмат кылууга даярбыз.